Ким акылдуурак? Адамбы же технологиябы? Google'дун жасалма акыл программасы Кытайдын байыркы Go аттуу оюнунда профессионал оюнчуну утуп алды. Бул оюн шахматка салыштырмалуу кыйла татаал. Мында 200 жүрүш бар. DeepMind технология компаниясынын айтуусунда бул программа оюнчуну удаа-удаа 5-0 эсебинде утуп алды. Бул жасалма акыл үчүн чоң жылыш деп мүнөздөлүүдө. Samsung компаниясынын кирешеси 4-чү черекте 40% түшүп кеткен. Бул 2,7 миллиард долларга барабар. Буга өндүрүшү арзан кытайлык компаниялар менен катар Apple сыяктуу кадыр барктуу компаниялардын атаандаштыгы себеп болду. Ал ортодо Apple компаниясынын кирешеси да 18,4 миллиард долларга кыскарганы жана биринчи жолу iPhone телефонунун өтүшү жайлаганы кабарланды. Кимдир бирөө үчүн жеңил, башкалар үчүн абдан оор. Кубик оюну 70 жылдан бери ойнолуп келет. Бирок окумуштуулар кубикти 2 секундта курай алган роботту жасап чыгышты. Робот камера, атайын айландырчу аппарат жана алгоритмди колдонот. Өкүнүчтүүсү, мага бул кубикти кураш үчүн бир жума керек. Жаңыдан түзүлгөн дрон жарышынын лигасы биринчи жолу Майамиде болчу жарышка катышарын жарыялады. Операторлар дрондорду өтө тез ылдамдыкта башкаруу үчүн атайын жакшы көрө ала турган көз айнектерди тагынышат. Ал жерде жеке коопсуздук үчүн көрүүчүлөр болбойт.